Бишкектин Асанбай кичи районунан чыккан өрттүн келип чыгуу себептери иликтенип, чыгымдын көлөмү такталууда. Тилсиз жоо кечээ күндүз 10дон өткөндө башталып, кечки саат 6ларда өчүрүлгөн. Жалын чулгаган аймакка өрт өчүрүүчү 91 кызматкер, 12 өрт өчүрүүчү, бир атайын куткаруу унаасы тартылган. Ушул тапта Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери кырсыктын келип чыгуу себептерин аныкташууда. Бул жерде негизи бул здание бир кишиники. Бул зданияны частично арендага берет экен, сегиз арендатор бар экен, сегиз компания, сегиз. Көбүнчөсү ошо кафе, ресторан, артында фитнес клуб. Ошо фитнес клуб болсо, могу ресторандар полный эле күйүп бүтүп калган. Эми общий айтканда, 3000 квадраттан көбүрөөк күйдү да. Жалпы жонунан 3000 чарчы метр аралыктагы төрт кафе, ресторан менен бирге фитнес клуб күйүп кеткен. Алдын ала маалыматтарга караганда, Ганвей ресторанынан от тутанган, андан соң катарлаш имараттарды жалын каптаган. Ганвей, Корчма, Вайзер кафе, ресторандары бири бирине жакын жайгашкан. Булар жаңы технология, жеңил конструкция менен салынгандыктан, дээрлик баардыгы күйүп кеткен. Ал гана эмес, жайкы тамактана турчу жайы дагы жыгачтан болгондуктан, чатырлардан бери кулап түшкөн. Кырсыктан жабыркагандар жана каза болгондор жок. Беш киши түтүнгө бир аз ууланып, жеринен дары ичип, жакшы болуп үйлөрүнө кетишкен. Эс алуу жайларында жүргөн кишилер өз маалында куткарылып чыккан. Окуяга күбө болгондор кырсыктан чочуганын билдиришүүдө. Ушу могу жерде, 19-үйдө турам. Анан кийин ушу түтүн чыкканда эле биз бир жака баратканбыз. Биз баратканда пожарный келатты. Пожарный деле эрте келди, сөзүнүн ачыгычы, түтүн чыккандан эле. Анан бир убакта акырындан жалбырттай баштады. Анан ошондо пожарныйлар үстөккө востокко келе башташты. Анан биз кетип базарга барганбыз. Базардан келип, анан кайра келсек, уже скорыйлар тим эле жалбырттап чыгып атыптыр түтүнчү. Анан карап турдук. Ошондо ушунча мен жүрөгүм менен ушу өрт, могу пожарныйда иштеген балдарга ушунча баа бердим да. Могу крышанын үстүндө түтүн аябай жалбырттап, оттун арасында жүрүштү. Байкуштарга ушунча боорум ооруду. Мурун мен мындай эме, пожарниктер, өрт өчүргүчтөр деп мындай этибар алчу эмесмин, бирок мен ушунда жүрөгүм менен ушуларга боорум ооруду аябайчы. Жанындагы башка кафе, ресторандарды өрт өчүрүү кызматы толугу менен куткарып калган. Бирок азырынча түтүн каптап кеткендиктен, ар кандай чарындыларды тазалоо иштери жүрүп жатат. Өткөн түнү бул окуядан тышкары эки чоң өрт катталган. Бири 100 чарчы метрлик үй болсо, экинчиси унаа оңдоочу жайы болгон. Улукбек Кутманбаев, Тилек Асхатбеков, «События», Бишкек.